Assalamu alaikum. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу мусулман бир туугандар. Биз Батырбек инибизди 3 ай, 4 айдан бери ушул ооруканага дарылатып, каратып жүрөбүз. Ушул айдан бери силер жардам берип келаткан ар бир мусулмандарга ыраазычылык билдиребиз. Биринчиден, бүгүн келген максатыбыз Кудай буйрса Батырбек инибиз эрте менен саат 9:10 операцияга кирет. Сиздерден сураныч, сиздердин дуаңыздарга муктажбыз. Алла Таала оорусуна шифа берсин. Бардык мусулмандар ушул Батырбек инибизге дуа кылып коюңуздар. Сиздердин берген аманатыңыздар мына Москвадан Велестрой компаниясында Амантур таксыр менен чогуу иштеген балдардын аманат акчаларын алып келип бүгүн Батырбекке берем. Эртең операцияна даярдык болуп атат, Кудай кааласа. Ошо Велестрой компаниясынын балдарына, ошол жакта курулушта иштеген бардык жамаатыңыздарга рахмат. Алла Таала ыраазы болсун сиздерден. Тапканыңыздарга Аллах Таала береке берген болсун. Өмүрүңүздөргө Аллах Таала береке берген болсун. Ар бир кылган жакшылык иштериңиздерди Аллах Таала жакшылыктар менен кайтарган болсун. Батырбек иним, мен сага келгеним себеби ушул байкелериңдин аманат акчалары. Могу жерде эртең сени операцияңа деп Москвадан ушу Велестрой компаниясынын Амантур байке менен чогуу иштегендер. Мурманский шаарында иштеген, курулушта иштеген ушул биздин бир тууган жигиттерибизге рахмат. Кыргыз элибизге рахмат. Сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Эгер кимдин мүмкүнчүлүгү болсо, Батырбек инибизге дагы жардам беришиңиздерди суранабыз сиздерден. Эртең Кудай буйрса, эрте мененки саат 9:10 операция башталат. Кудай буйрса дагы бир аз акчага муктаж болуп турат. Азыр ачык айтканда, дары-дармегине да акча керек, жашаган квартирасына акча керек. Ошо кимдин мүмкүнчүлүгү болсо, жардам беришиңиздерди суранабыз. Ошол эми ыраазычылык айтып коюп, байкелериңе, чөнтөгүңө салып этип коюм. Ошол байкелерге рахмат. Ага жардам берген бардык байкелерге чоң рахмат. Тапкан ишиңерге береке берип, Алла Тааланын ыраазычылыгы берип рахмат айтат элем. Эртеңки операцияны кандуу көрүп жатабыз. Операцияга даярдык болуп жатат эле. Бүгүн Кутбедин байке келип жардам берип кеттик кичине. Кутбедин байкенин жардамы менен Кудай буйрса, Кудай шифасын берсе айыгып кетебиз деген үмүттөнү жүрөм. Макул иним, Алла Таала разы болсун баарынан. Аллах шифа берсин.